Каззабат кауму Лутинил мурсалин. Лут коомунун дагы эли пайгамбарды, Лут алейхисаламды жалганга чыгарды. Лут алейхисалам бул дагы улул азым, чоң пайгамбарлардын бирөөсү. Бул Ибрахим алейхисаламдын бир тууганынын баласы. Лут ибн Харан ибн Азар. Харан менен Ибрахим алейхисалам бир тууган. Түшүндүңөрбү? Ибрахим алейхисалам менен Харан экөө бир тууган. Булар ибн Азар. Азардын балдары. Ибрахим алейхисалам келип динге чакырып, исламга чакырганда, ошолордун арасында Харандын баласы, бир тууганынын баласы Лут алейхисалам да мусулман болот. Биринчилерден болуп мусулман болот. Мусулман болуп, чогуу жүрүп, анан акырында Аллах, булар жашаган жери Ирак болот, балдар. Ирактан көчүп барып, анан Фалестинге барып, азыркы Фалестинде, Шамда жайгашып калышат. Фалестинге көчүп баргандан кийин Ибрахим алейхисалам Лут алейхисаламды жиберет. Анан Лут алейхисалам ошол жерде элдери менен иштешип, ошол жердеги элдерди динге, исламга чакырат. Анан ал жердеги коомдун, балдар, эки өзгөчө чоң күнөөсү бар эле. Эң биринчи күнөөсү баягы ширк, куфрдөн башка эң чоң күнөөсү, балдар, булар эркек менен эркек кошулган. Аялдарды таштап коюп, эркек менен кошулат эле. Биринчиси, эң чоң күнөөсү. Экинчиси, булар дагы каракчы болгон. Жолдо болгон, Шамдын жолунда болгон өткөн мусафирларды токтотуп алып, аларды тоноп, алардын байлыгын тартып алып жашаган каракчы эл болгон. Ошол жерге Лут алейхисаламды Ибрахим алейхисалам Алланын өкүмү менен пайгамбар кылып ошол жака жиберген. Анан барып эскерткен, айткан: «Бул кылган ишиңер жакшы эмес. Аллах Таалам силерге аялдар жараткан. Эгерде силер никелешип, аял менен жашасаңар болот. Эркек менен эркек кошулбайт. Эркек менен адам эмес, айбан да кошулбайт. Хайван дагы бирөөсү эркек болсо, экинчи кочкор бир кочкорго асылбайт. Бүт баардыгы эркек ыргач кылып Аллах жараткан. Силер инсансыңар го, инсан кандай бул ишке барасыңар? Бул ишти силерден алдын эч ким кылган эмес», — дейт. Нух алейхисалам, Лут коомуга чейин бул ишти эч ким кылган эмес, балдар. Бул иш болгон эмес. Курани Каримде айтат: «Ма сабакакум биха ахад минал аламин». Бул ишти кылган силерге чейин эч бир коом болгон эмес деген аят бар. Ошон үчүн силер мындай ишти кылбагыла, тооба кылгыла, никелешип, аялдарыңар менен кошулгула, бул иштен алыс болгула, сак болгула, бул жаман деп аларга эскертет. Анан экинчи, баягы каракчылык кылбагыла деп эскертет. Бирок бузулган коом, балдар, оңолбойт. Эң кыйын нерсе адамды оңоо. Эң кыйын дүйнөдөгү нерсе адамды адам кылуу. Адам кылып тарбия кылуу. Бузулган коомду пайгамбарлар оңдобосо, балдар, адам оңдой албайт. Эң кыйын нерсе эмне десе, ошол адамды адам кылып тарбиялоо, адам кылып коюу, балдар, эң кыйын нерсе. Булардын зехни, булардын ою, пикири, кыялы бузулган болсо, аны оңдош өтө кыйын нерсе. Келип Лут алейхисалам эскертти, аларга айтты: «Бул кылыгыңар жакшы эмес, тооба кылгыла, кайткыла, никеңердеги аялдар менен жашагыла, мындай кылбагыла», — деди. Алар айтты: «Сен айт, бизди андай кылба, бизге эскертпе, акылдуу болбо. Эгер айткан нерсеңден токтотпосоң, сени кууп чыгабыз», — деди. Пайгамбарлар коркпойт, билесиңер. Пайгамбарлар акыйкатты айтат, айтты, түшүндүрдү. Акыры болгон жок. Акыры буларга дагы Аллах субханала таала эмне кылды? Азап жөнөттү. Ал азап асмандан таш жаадырды. Асмандан таш жаады. Жерден от чыкты, балдар, вулкан болуп от чыгат. Андан сырткары жер зилзила болот. Андан сырткары Жабраил алейхисалам көтөрөт. Көтөрүп, асманга алып барып, анан буларды чабат. Куранда Аллах айтат. Үстүн асты кылып туруп чабат. Чапканда, балдар, ушундай кирип кетет. Дүйнөдөгү эң чукур жер ошол жер. Бахрул Майит деп айтылат. Өлүк деңиз деп, ошолордон калган нерсе. Алла Таалам эң чоң күнөө, эң жаман иш кылган үчүн ушундай катуу азап менен аларды азаптайт. Анан алардын дагы уругу жок, тукуму жок, бүт баардыгы жоголуп кетет. Ошолордун окуясыны Аллах Таалам кийинки аятта баяндап атат. Каззабат кауму Лутинил мурсалин. Лут алейхисаламдын коому дагы пайгамбарларды жалганга чыгарды, жалганчы деди. Из кала лахум ахухум Лутун ала таттакун. Аларга дагы айтты алардын бир тууганы. Ахухум насаби эмес, балдар. Себеби Лут алейхисалам алардын коомунан эмес. Иракта төрөлгөн Ибрахим алейхисаламдын коомунан. Буларга пайгамбар болуп барган. Ошон үчүн ахухум насаби эмес. Насаби эмес. Салих алейхисалам насаби бир тууганы болгон алардын. Бул Лут алейхисалам сырттан келген болот. Ахухум лутун ала таттакун, Алладан корккула, инни лакум расулун амин, фаттакуллаха ва атиун, ва ма асалукум алейхи мин ажр, ин ажрия илля ала раббил аламин. Баягы эле сөздөр. Пайгамбарлар бүт баардыгы дааваты окшош. Ла илаха иллаллах, Мухаммад расулуллах. Эч кимиси акы албайт. Бүт баардыгы амин, амин. Алар жаганды сүйлөбөйт, чынчыл, туура инсандар. ما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين. أتأتون الذكران من العالمين. Ааламдагы эркектерге барып кошуласыңарбы деди. Эми Алла Таала эркек кылып, ыргачы кылып эке жараткан эмес. Ошол эркек ыргачы болуп, экөөнүн ортосунан насыл, адамдын урпагы таркайт. Алла кааласа, бүт баардыгын эркек кылып коет, кааласа, баарын аял кылып коет. Алла андай кылган эмес. Дүйнөдө адам баласынын сакталышы, анын таркалышы дагы ошол эркек менен аялдын себебинен болот. Адам алейхисалам, Хаба алейхисалам, эки эле адам таркалып отуруп, мына бүгүнкү күндө жердин бетинде 8 миллиардка жакын инсан бар. Азыр эле канча адам болду, канчасы бар, канчасы келет, канчасы өлүп кетти, Алладан башка эч ким билбейт анын санын. Демек, Алла Таала эмне кылган? Көбөйүш үчүн же шахват жолун издейм десең, анын үчүн халал никелерди жараткан. Ошол нике аркылуу адам баласы өзүнүн шахватыны эмне кылат? Контроль кылат, балдар. Бул, балдар, шахват дагы бул жаман нерсе эмес. Алла Таала адамга шахват берген, газап берген, адамга акыл ой берген. Маселе, ошону контроль кылып, туура колдонуш керек. Туура колдонбосо, анда азап ошондой болот. Анан шахваты келгенде эле малдай болуп эле бар жакка секире берсе, бул күнөөкөр, чоң күнөө, четтен чыккан болот. Өзүнүн чегинде болсо, бул сооп болот. Түшүндүңөрбү? Бул эгерде аялына барып зынадан сактанам десе, эмне болот бул? Сооп иш болот. Ошондуктан Аллах Субханала Таала инсанды эркек кылып, аял кылып жараткан, ошолордон бири бириден пайда көрүү жолун дагы айтып койгон. Ал нике менен, ак нике менен, халал жолу менен деген. А булар болсо четтен чыгып, эркектер менен эркек кошулуп калган учур болгон. Дүйнөдөгү эркектер менен кошуласыңарбы? Алла Таала силерге жаратып койгон аялдарды таштап, эркектер менен кошуласыңарбы? Бал антум каумун адун. Балким силер четтен чыккан, бузулган коомсуңар деди. Калу ла ин лам тантахи я Луту латакунанна минал мухражин. Ошентип айтты буларга, ачыгын айтты. Алар эмне деп жооп берди? Эй, Лут, сен айткан сөздөрүңдү токтотпосоң, латакунанна минал мухражин. Албетте биз сени кууп чыгабыз деди. Албетте сени эмне кылабыз? Бул жерден кууп чыгабыз. Мындай сөздөрдү бизге айтпагын. Кала инни ли амаликум минал калин. Ошондо Лут алейхиссалам айтты: инни ли амаликум минал калин. Мен силер кылган ишиңерден жийиркенемин деди. Кала якли деген сөз жийиркенүү деген сөз, таштап коюу деген сөз. Эми мен силердин кылган ишиңерден жийиркенем. Муну мен мага жакпайт, жаман нерсе деди. Рабби наджини ва ахли мимма я'малун. Кийин айтты: эй Раббим, мени, менин үй бүлөмдү булар кылган жаман иштерден сактагын. Фанajjaynahu ва ахлаху ажмаин. Алла Таала айтат, аны үй бүлөсүнүн баарыны биз куткардык. Илла ажузан фил габирин. Бир гана кемпир ошол азапка душар болгондордун арасында калып калды дейт. Нух алейхисаламдын, Лут алейхисаламдын, балдар, аялы мусулман болгон эмес. Курани Каримде Аллах Субханала Таала эки аялды айтат, эки пайгамбардын аялы мусулман болгон эмес. Кайсы аят эле? Зарабаллаху масалан лиллазина кафару имраата Нухи ва имраата Лут. Демек, Лут алейхисаламдын жана Нух алейхисаламдын аялдары мусулман болгон эмес, балдар. Бирок өмүр бою булар сабыр кылган. Өмүр бою сабыр кылып жашаган. Демек, мындан билинет, балдар, хидаят Алланын колунда. Пайгамбар, пайгамбардын жанында жүргөн аялы дагы мусулман болбой атат. Демек, Алла каалаган жок, мусулман болгон жок. Ошон үчүн хидаят Алланын колунда. Алла кимге кааласа берет, кимге кааласа бербейт. Ошол аялы ажуз кана минал ажузан фил габирин, ал мусулман болгон эмес эле. Кээ бир риваяттардан баягы качып жөнөгөндө, булар азап келет деп, Лут алейхисалам жүр дегенде жүрбөй койгон. Барбайм деп калган. Азапка калып калган. Кээ бир риваяттарда жарым жолго барып, кийин кайтып кеткен. Кайтып кеткенден кийин аларга түшкөн азап буга да түшкөн, бул аялы дагы ошол жерде өлгөн. Кийин калгандарын баарыны эмне кылдык дейт? Жер менен жексен кылдык, баардыгын талкаладык, кыйраттык. Алардын үстүгө таш жаадырдык. Коркутулган коомго түшкөн жамгыр, эми таш өтө жаман эле дейт. Түшүндүңөрбү? Инна фи залика ла ая ва ма кана аксарухум муъминин. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا لوط إنا رسول ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها. Көрдүңөрбү? Азаптын убагы келет, эскертет. Силерге таң атканга чейин гана мөөнөт берилет дейт. Эртең менен убакыт келгенде жаална алияха сафилаха, үстүнү астына кылдык дейт. Жабраил алейхисалам көтөргөн асманга. Кээ бир ыраяттарда асмандагы периштелер баягы короздун бакырганын уккан дейт. Ушунча жакын көтөргөн. Анан вамтарна алейхим хижара, аларга таш жаадырдык. Мин сижилин манзуд, биринен бир атынан бири келип турган ташты жаадырдык. Мусавваматан инда раббик ва ма хия миназ залимина бибаид. Бул залымдардан баид эмес, башкаларга дагы ушундай таш жаап калышы мүмкүн дейт. Демек, алар эмне кылды? Кылган ишин токтоткон жок, жамандык иштерин токтоткон жок, пайгамбарга ишенген жок. Акырында Аллах Таала эмне кылды? Сумма даммарнал ахарин, калгандардын баардыгын талкаладык. Вамтарна алейхим матаран, аларга таш жаадырдык. Фасаа матарул мунзарин. Инна фи залика ла ая. Мына ушулардын баардыгы мужиза, белги, Алланын баардыгы, кыяматтын баардыгы, пайгамбарлар чынчыл экендигинин белгиси. Бирок алардын көпчүлүгү ыйман келтирген жок. Албетте, сенин Раббиң ал күчтүү жана ырайымдуу деп Аллах Таала аятты бүтүрдү. Демек, бул кыссалардан баарынан бизге ибрат, балдар, жөн эле бул окуя эмес, жөн эле бир тарых эмес. Максат, эгерде ушул оорулар, ушул нерселер бизде табылса, Алла сактасын, бул дагы биз дагы ушундай азапка дучар болушубуз мүмкүн. Бул алыс эмес, түшүндүңөрбү? Алла баарыбызды сактасын, ошол үчүн эскертип атат. Демек, максат Алланы таанып, пайгамбарларды ээрчип, Алла берген няматтарга шүгүр кылып, кутурбастан Аллага шүгүр кылып жашаш керек. Ошону үйрөтүп атат. Субханакаллахума бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Аллахумма тақаббал минна إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى وعلى آله وأصحابه، الحمد لله.